Октябрдан тарта Баткен жана Лейлек районундагы чек арачылардын айлыгы 76 000 сом болот. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен эли менен жолугушуу учурунда билдирген. Анда өкмөт башчы менен жолуккан жергиликтүү тургундар чек арачылар 15 000 айлык алып иштеп жүргөнү боюнча кеп козгошкон. Жапаров келишимдик негизде кызмат кылган сержанттын айлыгы 2 эсе жогоруларын убада кылды. Чегер ачылардын зарплаталарын барын көтөргүлө дейт. Биз азыр 1 октябрдан 2 эсе көтөрдүк. 14-15 миң алып аткан сержант азыр прапорщик контрактный. 38 миң сом алат. Лейлек менен Баткенде кызмат өтөгөндөрдүн баары ошо 2 деген дагы коэффициент кошулат. 70-80 миң 60 миң сом тегерегинде алышат. Октябрь айында аскер кызматкерлери менен катар пенсионерлер да 50% көбөйтүлгөн каражатын колго алышат. Пенсиянын өлчөмү 1700-дөн 3400 сомго чейин жогорулайт. Учурда өлкө боюнча 735700 пенсионер бар. Буга чейин пенсия төлөмдөрү үчүн жылына 700 миллиард сом каралып келген. Эми мындан ары жылына 90 миллиард сом бөлүнө баштары айтылган. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык 1 октябрдан баштап пенсиянын базалык бөлүгү жогорулап атат. Андан сырткары камсыздандыруу бөлүгү индексация болуп 15%га көтөрүлүп атат. Пенсиянын базалык бөлүгү бизде бүгүнкү күндө 1780 сом болсо, азыр жаңы кайра эсептөөдөн кийин мунун өлчөмү 3170 сомго көтөрүлүп атат. Негизинен азыр кайра эсептөөлөр башталды. Бүгүндөн баштап кайра эсептөө жүрүп атат. Октябрь айынан баштап ушул көтөрүлгөн жаңы сум боюнча пенсионерлер өз пенсиясын алышат. Эске салсак, апрель айынан баштап мугалим, дарыгер жана маданият кызматкерлеринин айлык акысы көтөрүлгөн. Мектепте сабак берген агартуучулар мурдагыга караганда 2 эсе көп акча алса, дарыгердин маянасына 50% кошулган. Бул мамлекеттик кызматтын баркын жана сапатын көтөрүү үчүн жасалган кадам катары бааланган. Эмгек акылардын жогорулашы күнтөрдөн түшкөн кирешелердин негизинде көтөрүлгөнү белгилүү. Жөлөк пулдарды, пенсияны көтөрүү жөндөгү чечим кабыл алынып атканда ошол нерсе экономисттер тарабынан толугу менен эсептелип чыккан. Резервтер, кандай запастарыбыз бар, кантип ошол бир жылга ошо көтөргөнүн эсебинен канча миллиард сом кетет и ошол миллиард сомду биз кайсы булактардан алабыз. Бардыгы эсептелип чыккан. Бул жерде эч кандай проблема болбойт. Негизи саясий туруктуулук болуп эле өлкөбүздө тынчтык боло турган болсо, бизнес тынымсыз иштеп бере турган болсо, салыктар убагында түшөт. Ал эми чек арага чеп болгон мекен сакчыларынын айлык маянасын жогорулатуу бүгүнкү күндүн талабы. Чек ара кызматкерлерин мамлекет ар тараптан колдоо алып, кызматтын сапатын жакшыртуу кажет. Чынын айтыш керек, эч ким жылаңач патриот боло албайт азырча. Өзү толгон токой проблемалары бар аскер адамы эч качан мындай бир өзүнүн кыжалатчылыгынан арыла албайт дагы, ал жетиштүү деңгээлде чек араны деле мекенди деле коргоп бере албайт да. Ошондуктан биз биринчи кезекте аскер адамдарынын материалдык проблемаларын чечишибиз керек, социалдык проблемаларын толугу менен чечишибиз керек. Алар бир гана нерсе, ойлонгон гана нерсеси бул мекендин чегин коргоо болуш керек да. 1 августтан тарта мамлекеттик кызматкерлердин айлыгы көтөрүлгөн өлкөдө мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин саны 28 миңге чамалайт. Кыргызстанда бюджеттен каржыланган жалпы билим берүү тармагынын кызматкерлердин айлык акысы 1 апрелден тартып 50-80%га чейин көбөйгөн. Министрлер кабинети мамлекеттик кызматкерлердин айлыгын көбөйтүү максатында бюджеттен 26 миллиард сом кошумча бөлгөн. Анын 16 миллиард сому билим берүү тармагына кеткен. Алмагүл Эркебай кызы, Белек Мусаев, Оштова.